Менин жеке оюмда фильм коммерческий, ана фестивальный да бөлүнбөш керек. Менин жеке оюм бул да. Эми башкалар кандай ойлойт? Жакшы фильм и акчаны да алыш керек. Фестивалда да утуш керек да. Канат. Ошондой. Маселе ошондо. Анан бирок ушул Оскар деген бул эмне үчүн кыргыз кереметинен бирөө Оскар алган эмес. Маселе ушул жакта деп ойлойм. Ошо саясат деп ойлойм. Эми азыр болсо саясат жок да азыр. Себеби Россия деле мындай аз эле алат. Ошол кыргыз керемети жаралып атканда биздикилер Оскарга көргөзүлгөн, алган эмес бирок. Азыр тартылса алмак. Азыр? Жок, азыр. Эми Монреалда А класстагы фестиваль бул өтө жакшы нерсе да. Өтө эле чоң нерсе. Демек ийгилик бар. Ийгилик бар бул. Атанын кереси. Мына Ала качуу деген фильм бизде кыска метраждуу фильм Оскардын тизмесине кирди, Кыска метраждуу тасмалардын тизмесине кирди катарына. Бирок режиссеру ким? Чет мамлекеттики да. Маселе ушунда болот. А кино трейлерин карасаң, кадимки эле биздин эле кино. Биз тартып аткандай эле кино. Ал жакта да саясат жүрөт Ал сөзсүз түрдө менин оюм боюнча ошондой саясат бар да. Бул эми биз акыркы көч, аны айттым. Акыркы көч деген кино. Атанын керези. Бул фильмдер өтө эле чоң эле фестивалдардан алып атат. Просто ошону биз маалымат тарата албай атабыз. Демек бизде мындай деген маселе бар да. Туннель ачылган маалыматты эмес, биз жана бирөөнүн үйүнүн өрттөнүп кеткен эффективныйраак деп тараткандай болуп атат да. Бизде көп фестивалдардан алган фильмдер бар. Өтө көп фестивалдардан. Демек бул жерде кино тармагы рекламадан өздөрү акса атат. Бул демек режиссерлордун өздөрүнүн кайсы бир жерде кемчиликтери. Негизи эле искусство, агитация, пропаганда да. Агитация, пропаганда. Негизи өзүбүз пропагандаланбайсам да. Жок, биз буну өзүбүз эмне үчүн пропагандалашыбыз керек да. Жок, мен билишим керек да, мен үйдө отуруп Шляпа деген кинону биринчи жолу көрүп атам. Эгерде режиссер өзүнүн киносун пропагандалай албаса, анын идеясын кантип пропагандалайт? Режиссер ал кинонун чыгармачылыгына гана жооп берет. А реклама эми ал жерде топ бар дегеним да, мен продюсер бар, продюсер кайсы жерде фильм жаралган болсо, ошол бирок көп эле жарыяланды. Ала тоо бардык жактан маалымат каражаттары жок, бизде мындай болот да, маалымат каражаттары эми Ала тоо кинотеатрына барып, ошол жерден афишаны көргөндө гана билесиң да. А мен мисалы дыйканмын, мен талаада жатам. Мен азыр сууну суугарып коюп туруп, анан кийин суунун этегине жатканча мен телефон чукуйм, ошол жерден чыгыш керек да. Шляпа деген кино бар экен, мен азыр мына жүгөрүм саткандан кийин ошон 5 сомдон алып көрүп келейин дегенчи. Бул жерде маселе эме болуп атат да. Современный деп коет го, бүгүнкү күнгө ылайыкташтырылган реклама жүрбөй атышы мүмкүн. Бирок өз ичинен кино жакшы эле өнүгүп келет. Адистер билсин, бирок бизге окшогон карапайымдар да билиш керек да. Болбосо мен деңгээлим кантип өсөт? Ал адистер көрөт, адистердин деңгээли өсөт, алар өздөрү түшүнөт. А мен карапайым адам баягы эле ала качты эмес, эме кошунасы итин сабап салды деген кинолорду көрө берем да. Түшүнүктүү. Жыйынтыктайлы эки ооз сөз менен. Келечекти айтып бериңизчи. Эми келечек бир 3 жылда фильм эс ала турган фильмдерди көрсөңүз болот. Бирок ошол фильмдерди көрүш керек сөзсүз түрдөчү. Бул мындай да. Менин оюм боюнча ушул келип туруп акча маселесине такалып атса керек. Себеби киного бүгүнкү күндө режиссерлор кандай болуп атат? 100 сомго кино тартылат. Могу сценарийиңди окудук, 100 сом. Же болбосо режиссер берди, могу 100 сомдук мен сценарийди жазып келдим. Ушул 100 сомго тартылат. Дей турган болсо, бизде мындай болуп атат. Ушуну 50 сомго тартып көрчү. Иши ал неге рекламалаш керек фильмин деген да бир түшүнүк пайда болот да. Мисалы, бизде чынында эле, ачык эле жашырбай эле айтыш керек. Акча каражаты такыр жетишсиз чынында киного. Коммерциялык кино менен киреше көрөбү? Көрөт. Режиссер. Да. Өтө жакшы көрөт. Себеп дегенде эмне? Бүгүнкү күндө мына укмуш коммерческий фильмди киреше көргөн үчүн алар макул кетип атат. Түшүнүктүү. Берки салмактуу кинолор мененчи? Коммерциялык эмес кинолор менен. Бул мындай да. Өзүнүн рахаты үчүн иштейт да. Өзү уруксагач. Маселе ушунда. Негизги маселе ушунда. Мисалы мен укмуш сценарий жазып, укмуш фестивалдардан ала туруш үчүн мен холодильник толтурабаш керек. Балам ыйлабаш керек. Кандай дейсиз? Электр жарыгы күйүп туруш керек. Анан мен сценарий жазып отуруп алсам, ичим курулдап атса,
кандай дейсиз? Маселе негизи бардыгыбызда ушундай эле маселе бар.